Азыркы учурда ар бир абитуриентти ойлондурган маселе туура кесип тандоо болуп, ошол адистик боюнча окууга өтүү үчүн жалпы республикалык тестке даярдык көрүп жатышкан учуру. Ош мамлекеттик университетине өз каалоосу менен келип, окуу жайдын билим берүү абалы, студенттерге түзүлгөн шарттары, окуу базасы менен таанышуу максатында келген мектеп бүтүрүүчүлөрдүн саны арбууда. Бул жолу билим ордого Баткен облусунун бир канча аймактарынан көптөгөн келечек ээлери келишти. Алар Ош мамлекеттик университетинин жалпы бөлүмдөрүнө саякат жасап, көпчүлүгү өз тандоолорун бекемдөөгө жетишти. Окуу жайдын окутуучулары кесип тандоо боюнча өз кеңештерин айтып, аларды кызыктырган суроолоруна жооп берип, маалыматтар менен бөлүштү. Мындай билимге ынтызар муундар үчүн окуу жайда билим берүүнү жогорку деңгээлге чыгаруу максатта көптөгөн иш аракеттер аткарылууда. Өз энемди кандай жакшы көрсөм, Кыргызстанды дагы ошондой жакшы көрөм. Келечекте мен ушу ОшМУда окуп, Кыргызстанымды дүйнөгө тааныткым келет. Мисалы, бул ОшМУда 72 мамлекет менен карым катнашы бар экен. Буюрса, туризм факультетинде окуп, Кыргызстаныбызды дүйнөгө тааныткым келет.